Салам, көрөрмандарым! Биз бүгүн мына Анталиядагы эң сонун өзүн өнүктүрүү семинарындабыз. Өзүн өстүрбөгөн адам бул өлүү адам. Өспөй калган бак бул кургайт. Анын сыңары адам дагы күн сайын өзүн өстүрүп турбаса, ал демек өлүү адам болуп саналат. Бүгүнкү күндө 6 жылдан бери мен көптөгөн адамдарга ушундай эл аралык деңгээлдеги жеке өзүн өнүктүрүү семинарына келүүнү сунуштап келем. Бирок дээрлик көпчүлүк адамдар ушул семинарга кетүүчү акчаны үнөмдөшүп, келгилери келбейт. Кыргызда жакшы сөз бар: «Аз ашты көп аштан аяба» деп. Сиз кичинекей акчаңызды чыгарып, семинарга келгиңиз келбей, үйдө отурасыз. Бирок 6 жылдан бери жашооңузда эч кандай өзгөрүү болуп келген жок. Бүгүнкү күндө мен 6 жыл алдын ушундай семинарга эң биринчи келгенде даже жолдон тамак сатып жегенге акчам дагы жок, поездге гана эптеп акча таап келип жүргөнмүн. Азыркы учурда биз ай сайын 1000 доллардан жогору кирешелерди таап атабыз. Бир жылда үч жолудан дүйнөнүн сонун жерлеринде эс алуу менен биргеликте ушундай кооз беш жылдыздуу, жети жылдыздуу отелдерде жашап, эң сонун билимдерибизди өстүрүп атабыз. Алтындарым, жүрөгүңүздөрдү ачып, мүмкүнчүлүктү кабыл алыңыздар. Кийинки болуучу семинарыбыз март айында. Кантип келүү жөнүндө сизде эгер кызыгуу пайда болгон болсо, анда сөзсүз түрдө жазыңыз. Бул бизнес мүмкүнчүлүк ар бир адамга бирдей берилет. Бирок ким кабыл алган адам гана өзүнүн жашоосун 180 градуска өзгөртө алат. Эң сонун дүйнөнүн 170 өлкөсүндө иштеген бизнес мүмкүнчүлүк, брендовый продукция, даяр интернет магазин, даяр миллиондогон адамдарды миллионерликке жеткирген система. Болгону колго аласыз. Баштаңыз, коркпоңуз.